Чыкыйган костюм көрктүү чаш жасалгасы жана олуттуу сүр. Азимбек Бекназаров эртең мененки саат 10 баштала турган парламенттин эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитетинин отурумуна жарым саат мурда эле эң биринчилерден болуп келиптир. Бирок эмнегедир мурдагы башкы прокурордон интервью алууга оңойго турган жок. Малайзияга бараардан мурда кандай даярдыктарды көрүп жатасыз деген суроого да жооп ала алган жокпуз. Жөнөк эле интервью. Коркот. Эмнеден коркуп атасыз? Азимбек Бекназаров эмнеден коркуп жатканын ачыктаган жок. Отурум башталбай жатып, кайсы бир маселени ачыктап саламбы деп жаттуу Айтор зал аралап басып, депутаттар менен маектешип жүрдү. Ал арада Бекназаровдон интервью алгысы келген журналисттердин саны 30га чукулдады. Отурум башталып күн тартибине 9 суроо коюлган. Элчилердин маселелери 6-чы турган. Алгач эле Кыргызстандын Швейцариядагы элчиси Данияр Мукашевти Сан-Марино Республикасында да дипломатиялык милдетин айкалыштырып иштөө маселеси каралды. Бирок эл өкүлдөрү алгач анын өткөн жылдагы отчетун кароо керектигин билдирип, тышкы иштер министринин орун басары Мадмаров Азизбек бул маселе жабык өтүүсүн суранды. Жабык режимде өткөрсөк деген сунуш бар. Суроо жок, ар мамлекеттин өзүнүн да мамлекеттин жашоосу. Эл аралык иштер үчүн биздин элчи соодо өкүлчүлүгүндө өкүл. Аякта биз менен кээ бир биздин чекаранын жапкан өлкөлөргө байланыштуу суроолор бар. Ошон үчүн туура жүрүңүздөр, бул жабык түрдө алыш керек. Элчилерди суроо жооп бергенде биз жабык түрдө өткөрөбүз. Азимбекден чыккан суроо ачык. Эт Азимбекке көгөндүр, эттан биз деп атабыз. Сурооңуздар барбы? Журналисттер жабык эшик артында 1,5 сааттай күтүп турушту. Атүгүл бир кызматкер жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүн каалгага дагы жакындатпай кайтарып турду. Жабык жыйында Азимбек Бекназаровдун дагы маселеси каралып, анын талапкерлиги колдоо тааптыр. Отурум бүткөн соң көңүлү көтөрүнкү чыккан Азимбек Бекназаров суроолордун баарына жооп берип жатты. Ал өзүнүн ишин Кыргызстан менен Малайзия элинин ынтымагын бекемдеп, инвестиция тартуудан баштай турганын айтты. Бирок журналисттердин көпчүлүгү ага тил маселеси тууралуу суроолорду берип жатышты. Тил это не важно. Самое главное, мамлекеттик тилди билесиң, Кыргызстанды сүйөсүң ошол маселе. Ал эми элчилик ишинде 200 сөздү азыр 2-5 класстын балдары деле жаттап алат кызматтер аша. Малайяга барсам малай тилин 200 тилди жаттап алыш бир айдын ичинде колдон келе турган. Чет тилдерди өздөштүргөндөн тышкары Азимбек Бекназаров дипломаттын этикалык жүрүм турумунда 5 өздөштүрүүгө катуу бел байлаганын айтты. Өзгөчө соц түйүндөрдөгү ар кандай талаш тартыш маселелерде өзүн кармап аралашпай турганын билдирди. Ирина Юрьевна ошону айтты, Байсаловдун мисалын да мага айтты. Мен дагы катуу жооп берип койдум окшойт, ал мага таардып калды. Мен Ирина Карамушканын ошол Байсаловдун мисалын да көтөргөн маселесин колдойм. Элчи мамлекетти көрсөтөт, чет өлкөдө көрсөтө турган кызматкер. Эч убакта соцсеттерде жанагындай нерсеге элчи чыкпаш керек. Анткени этика жөнүндө закон бар. Раз мамлекеттик чиновниксиң, сен мамлекеттик кызматкердин этикасын бузбашың керек. Мына мен деле өзүм эркин 12 жылдан бери эркин саясатчымын. Мен эч ким ооздук дей албайм. Бирок раз ушул кызматка кетип атамбы, мен өзүмдү өзүм ооздукташым керек. Жабык өткөн жыйында Азимбек Бекназаровдун талапкерлигине 12 депутат макул десе, 1 депутат каршы болгон. Терс пикирин билдирген парламентарий КСДПчы Ирина Карамушкина экен. Ал Бекназаровго бир топ суроолорду берип, бирине дагы ичи чыкпаганын айтты. Насколько я сегодня выяснила, что... Мен жабык отурумда кимдин колунан эмне жакшы келсе, ошону жасашы керек деп айттым. Мисалы Азимбек Бекназаров курултай өткөргөндө жакшы билет. Дал ушул иши менен алыша бериш керек болчу. Ананда элчилерге дал ушул жаатта дасыккан бир канча жылдык тажрыйбасы барлар келсин дедим. Болбосо тышкы иштер министрлигинде жанагынча кызматкер эмнеге иштеп жатат? Дал ошолорду көтөрүш керек да. Анан аларды даярдап туруп, ордуна Бекназаровду шайлап койгонуз туура эмес го. Ананда бир маселе, бул тил маселеси. Элчи кызматына баргандар англис тилин жок дегенде башталгыч деңгээлде сөзсүз билиши керек. Ал менин суроолорума мамлекеттик тилде гана жооп берип жатты. Малайзия менен Кыргызстан ортосунда дипломатиялык катнаштарыбыз кичине төмөндөп калганда, ошон үчүн мен ойлойм, ушу эгер Азимбек Анаркулович барса, ошол мамилелер дагы чыңдалып, жаңыланып, жогорку деңгээлге өтөт депчи. Азимбек Анаркуловичтун кандай сапаттарына өзгөчө көңүл бурдуңуздар?
Кандай дипломатка тиешелүү кандай сапаттарга? Мен өзүм ошо мамлекет ушу маселени айтып атканда айттым. Эми Азимбек Анар Кулуч бул абдан жакшы мындай бар да, бул элдик дипломат да. Эми талапка ылайык комитет талапкерди жактыргандан кийин президенттин макулдугу берилиши керек. Азимбек Бекназаров буга чейин Жогорку Кеңештин депутаты, башкы прокурор жана 2010-жылы убактылуу өкмөттүн мүчөсү болгон. Акмарал Сабатар, Эрлан Кемелбеков, НТС.